Ассалому алейкум, урматтуу унаа сүйүүчүлөр! Назарыңыздарда Audi S4 продажага чыкты. Чыгарылган жылы 1991 жылы чыгарылыптыр. Кыймылдаткычтын көлөмү 2,3, инжектор. Ушундай жакшынакай рычкы дөңгөлөктөргө алмашылган. Машинанын жасаачу жеринен эшиктин ручкасынын ичинен ачылбай калыптыр, ошонусун жасап коет экенсиз. Төрт терезеси электропакет, неполный панель экен, электричествосы полный иштейт, печкасы иштейт, коробка, мотор жакшы. Мотордо бир аз жасаачу жери бар дейт, аны хозяинга чалсаңар, айтып берет. Так, өзүңүздөр көргөндөй, абалы жакшы машинанын, мынчалык деле жесткий нерселери жок. По кузову бар, по мелочный работалары. Багаждын кнопкасын алмаштырып коет экенсиздер, могул тушунда бир аз тийилген жерлери бар экен, аларды жасап коет экенсиздер. По желанию да, алар деле. Работоспособность, жумушка эч кандай мешать бербейт. Так, көрөм, билем дегендер болсо, машина Оскар салонубузда болот. Так, рассрочка через банк каралат. Баасына токтоло кетсек, баасы 210 000 сом деп коюлду да, сүйлөшүү жолдору болот. Ассалому алейкум, минимал.